Токтоп турула эми, анда эми келдим мына плащынан. Эми эмнесин, эмне болду? Көрдүңбү, ушул жерде келгенде мен колум тийгине бүтөт. Кетти, кетти. Кайсы, канчага? А, ушунчадан туптол 116га эле болду, а? 116 миңге сатылыптыр. Мына сразу көрсөтө калайын бул жагынан. Мына ат 116 000 сомго сатылды. Бир эки үч деп коюңуз. 1 миңден эле сатылды. А, сен бөлөксүң да. Болду, өзү көрбөдүң беле? Үстү зор экен. Үстү мощный экен, а? Кыргыз ат. Жашы канча экен? Жашыбы? Кайсы? Мына 116га сатылды азыр. Ушунча эл топтолуп атса, мен бир 10 баш, 10 баш болду деп келип алдым. Чүдеңчи? 116га мына реальный баа болду бул жагы. Эй, тартып кетти аба. Башынан келиңиз, башынан. 116га жакшы эле сатылды мына. Базар аяктап атканда жана 250 миң деген ат сатылыптыр. 95. А, 195 болдубу? Болду мында. Жанагы 250 миң деген ат болчу. 195 миңге сатылды. Бою 1.60 плюс деген. Жана 120 деген ат соло болуп жатат бул жакта. Канча беришти? 105ке. 105 кыл эми, байке. Өзүм акчам кошуп берип атам. Болгон өзүм. 108те, 105те ортосу кыл мына береке. 105 миңге алам дейт могул атты. Бунун видеосу бар негизи, мына менин каналга тартылган, жана аттар менен чогулушуп аткандарын көрөсүздөр. 106 миң ала берем. 106 миңге сатылды. Мына бою деле жапсат. 106га сатылды. 106. Мына жер сонун соода болуп атат, кызым. Эмне болду, канча болду ат? Канчага соода болду негизи? Экөөбү? Экөө 63кө же бирөө 63төнбү? 2000ге өзүңүз сатсаң, саттым. Сатуучу 65ке ал деген экен, алуучу мына Калпакчан байкебиз 63 000 берген экен бирөөсүнө. Мунан да. Мына 63 000 кылды деп атат мына жигит. Өзүнө өзү кармаган. Мындай кыласың. Канча дедим? Азар 130. Экөөнө 130 дейт. Экөөнө 130 дейт. Бул байкебиз 120 берген, ушуну 60 миңден бериптир. 60 миңден берип жатты. Келип атты базар. Каерде жыгыларын бу да билет, бу да билет. Бул баа соодага эмес. 130 деген. Базарда өтүп берет. Эми эч ким айткандан саткан эмес. Базарда. Мына экөөнү 130га ал дейт, 65тен дейт. А, 120дан 6 000 жана 63 миңден кылдым деген туура эле кылыптыр. Ал 126 миңге соода кылган экен. 126 миңге 63төн туура эле берген экен байкебиз мына. Башынан баштап баа. Но кара тай быйылкы кулун соода болуп атат. Шеф, канча? 46 бердиңизби? Мына быйылкы кулун экен, а? 46 миң сомго соода болуп атат. Канчага ал дедиңиз? Айта элекмин. Кош деп атасызбы? Жеткенде өзүңүз айтасыз, токтогондо. Лишний сдача бересиз. Бирок сизде адам базарда бир эле уштук да мына. Ошо ортодон 25ке бербейсиңби? Чудай бериңиз. Туугандар, ассаламу алейкум. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, бүгүн 28-сентябрь, Бишкектеги пригородный жылкы базары. Ушул жерде азыр аттар, тайлар негизи көп кириптир. Ошолордун маалыматын алып сиздерге жеткирем. Видеого лайктан коюп туруңуздар. Туугандар, анан доллар, чет жактан көрүп жаткандар доллар көп сурап каласыздар. Бүгүн доллар 84төн. Мисалы, например, да, мына атты мисалы 150 десе, 150 миңди 84кө бөлсөңүздөр эле доллардын эмеси чыгып калат. Канча доллар болгон курсу. Мына негизи мына кара ат. Мунусу билбей каласызбы? Билбей элеңиз, а, кымбаттап кеттиңизби? Мына эл топтоп бул жерде азыр биринчи ат салыш болуп атат. Мына аттардын мына болгону ушунча ат кириптир бардыгы базарга. Мына кара ат. Кара ат негизи чоң ат экен мына кара ат. Шеф, кара атты канча дедиңиз эле? 500 миң сом. Жашы кандай? Төрт асы 7 жаш, баасы 500 000 сурады. Номериңиз барбы, айтып коюңуз. 501. 0501. 988. 988. 373. 373. Мына улагы бар, а буюрса. 100% гарантия. 100%, мына гарантия. Бою канча, бир көз өлчөм, примерно бою канча болот? Бою 1,60. Мына кыргыз ат экен, мына кыргыз жылкы, кара байыр деп койсоңуздар дагы болот экен. Мына баасы 500 сурады. Бул жерде эми сатышып аткан аттардан дагы азыр тартып көрсөтүп коеюн. А чүдеңиз, роб, чүдең, экөө тең барбай атат, экөө тең барбай атат. Камчы салбайт. Негизи жатат окшойт бул аттар, что барыштары аябай деле жакшы болбой атат негизи мындай ургандар. Ур, аксакалды ур дейт, аксакал эмнесин урат? Ушул ат негизи бир аз жер улакка жарачу да экен, ушунун азыр бир жамаат экен. Беш баштынбы? Алман ага, канча дедиңиз? 120 000 сом, баасы арзан. Жашычы? Эки асы. Баасы 120 000 сом. Номериңиз кандай эле? 0702. 0702. 87. 87. 56 56. 56 56. Эки асы, баасы 120 000 сом. Бою где-то 1,50дөн өтөт. Бою деле чакан эле ат экен мына. Анча мынча кыймыл аракеттерин өзүңүздөр байкадыңыздар. Бул жактан могу тор аттын повороттору жакшы экен негизи. Мурун убагында атактуу ат болгондо, өткөндө да айтып атышкан. Бул жадат окшойт бул ортого. Мына жанагы 500 деген атыбыз. 500 деген ат жакшы барат экен могу кара ат. Мына урганда мындай эле уруш керек да мына. Мына кайтпайчы. Я канча дейт мына, шеп? Канча дейт? А мына кара уже сүрөт экен. Мына 500дүк ат чындыгында эле сүрөт экен негизи. Маңдайына барып дагы коркпой барып атат. Мына 120 000 деген жанагы жер улакка жараша эле ат экен мына. Көрүңүздөр, баасы дагы өзүнө жараша эле коюптур. Мына тор ат канча экен, дос? 140, жашы кандай? 4 жаш, жаңасы. Жаңасы, баасы 140 000 сом. Улагы барбы? Үйрөтсө болот экен мына. Номерди айтып койчу, киргизип коеюн. 508. 0508. 92 92 43. 92 92 43, а? Бою канча бир? 1,55ке чейин, а? Эмне эле шоу кылдасыздар, эй? О, негизи сатыпсыздар, азыр шоу кылдады окшойт. Мына 120 000гө атты. Азыр тораттылабыз. Болду, эми мен башка аттарды тарта берейин. Экөө тең бетиме турбай атат ушуда. Эти аттаңыз, эти аттаңыз. Чүдө бериңиз, чүдө бериңиз, чүдө бериңиз, чүдө бериңиз. Артыраак, астыга жылып алыңыз. Астыга жылып алыңыздар, астыга. Салың. Мынау кичинекей ат негизи өжөр экен, бирок жатканы жакшы экен. Экөө тең жатат экен капталга. Ортого чыккыла, эй, эй, эм буруңуз. Мына чыгып алыңыз ортого. Ортого чыккыла. Ортого чыккыла, ортого. Булар эми салышып бүгүн бүтпөсө керек. Башка аттарды көрсөтөйүн. Азыр акырында мынау тор атты дагы сурап коем. Мына маңдайга барыңыздар, маңдайга. Маңдайга экөө тең барбайт экен. Экөө тең асыла албайт экен. Маңдайга экөө тең эле барбай жатат. Только жатышат экен да, экөө тең капталга жатат экен. Так, жигиттин аты канча экен? 250. 250 000 сом. Жашы канча эле? Жаңасы. Бою канча? Бою ана Жанар байкеникиби? О, Жанар байкеники. Мына атты 250 000 дейт. Бунун номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышыңыздар. Мына Канча кылды базар, я? Бою 1,60тын аяк баягына чыгып калат, туугандар, мына ат. Аттын баасы канча, байке? 160. Жашы кандай мунун, шеп? Бышты. Жаска, жаңасы. Баасы 160 дедиңизби? Квадрат экен мына. Номерди айтып коюңуз. 508. 0508. 34 34 36. 34 34 36. Мына квадрат, бышты. Баасы 160 дедиби? Мына бою деле 1,55тин тегереги. Мына көрүңүздөр, жаккан болсо, ар биринин хозяин менен байланышып алсаңыздар болот. Аттардан дагы тартып дагы көрсөтөйүн. Болду, болду, болду. Ай, айфон карап алыпсыз го, экөөбүз бири бирибизди тартышыбыз. А кандайсыз? Ассалам алейкум, жакшысыңбы? Эмне болгон атчы? Жөнөтөм деген бойдо жок болуп кеттим го. А, болду, болду, азыр үйгө барып жөнөтүп. Мынаны канча деп атасыз, мынаны? 130 деп атам. Сиздикиби? Меники. Улак тиштеп чыгат өзү, а? Тиштеп чыгат, жөн эле. Адам отуруш керек эмес. Адам отуруш кереги жок. Мына баасы 130, туугандар, мына көрүңүздөр. Жоош, э. Жашы кандай? Пышты, пышты. Бышты. Номериңиз кандай эле? 770. 0770. 77. 77. 44. 44. 00. 00. Бышты, жоош экен. Бойдок деппи? Бетине жүрөк чогуп коеюнбу? А, болду, болду. Мына өзү жоош экен, бою деле 1,55тин айланасы болуп калат, туугандар. Мына көрүңүздөр. Видеого лайктан коюп туруңуздар, лайктан шыдыр шыдыр басып. Мында дагы тору өзүбүздүн кыргыз жылкы турат окшойт. Иним, иним, кандай, палбан, жакшы? Канча болдук бүгүн? 300, 300 өзү элеби? 50си жок, а? 300. Мына сурап аткан баасы. Жашы кандай эле? Канча? Төрт асы. Мына жака бир бастыргын. Төрт асы. Мына өзүбүздүн кыргыз жылкы, туугандар, кара байыр десеңиз эле болот. Мына ошол жерге коюп тур. Бою канча эле? 1,60, а? Номериңди айтып коеюн. 709. 0709. 80 69 69. 80 69 69, а? Мына баасын сурадым. Бул жанагы 120лык ат соло болуп жатат бул жакта. Азыр эми тайларда, өспүрүм тайлардан да көрсөтөйүн. Мына ат канча экен? Мынаны сурабай калыптым. Мына көк канча, көк канча? 150. Мына көк 150 дейт. Бышты окшойт, негизи жакшы эле көрүнүп жатат. Мына атты азыр эле тартканмын, баасы 300 деп. Так, башка эми тайлардан маалымат алып жеткирейин. Ассалам алейкум, кандайсыз? Иш башталды. Шүгүр, шүгүр. Канча деп атасыз, шеп, мынаны? 100 сурадым. 100. Эркек, а? Эркек тай. Полторашка, баасы 100 дейт. Мына, так. Азыр дагы чоңураак тайлардан да көрсөтүп коеюн. Быйылкы кулундарды өткөндө өзү көп жазгансыздар, ошону да көрсөтүп коеюнчу. Шеп, канча деп атасыз мыналарды? Эркектерби? Ургачтар экен, 50 000 сомдон. Интернетке жана 70тен чыгарып, 70 деп көп баягы тарттырып чыгарып калат да, анан сиздер кээ бирде жазып каласыздар, бизде Ошто 16-17 миң сом деп. Негизи базарда мына сурап чыккан баасы 50 000 экен бул пригородныйда. Эми арга базарда кандай экенин билбейм. Так. Ассалам алейкум. Тартырайын да. Шеп, канча деп атасың аны? 55. Эркек, а? Эркек. Эркек. Быйылкы кулун. 4-5 айлык кулундар. Баасы 50 000 сом. 55. 55. Так. Азыр мына жак. Башына тартайын бар болду, а? Токтоп туруңуз. Болду, болду. Шеф, канча деп атасыз? Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы. 65тен. Эркектер, а? Эркектер. 65тен. Номер барбы, киргизип коеюн? 774. 0774. 90 90 84. 90 90 84. Эркек тайлар. 65тен. Мына. Монусу жакшы тай экен. Акмуа, тай канча? Эркекпи? Жок. Ургачыбы? Канча деп атасыз? Сатылбайт. А, сатылбайт. Мына. А, болду. Акмуабыз. 65 бердим. Мына тайгабы? Ак ноктогу 64. А, алага. А, ала десең. Кайсы деп коем? 64 миң сом берип тур мына алга. Ушул содолуп жатат бул жакта. Байкелерибиз пока чече элек. 64кө содолгон тай. Ой, тай дейм да, бул кунан. Бою 1.45 тегереги. Мына. Так, мына дагы быйылкы кулундар турат. Эркектер, а? Канчадан дедиңиз баасын? Баасы 55 миң сомдон. Мына көрүңүздөр. Эркек кулундар издегендер болсо, болду, ар сизкини айыр айланып тартайын. Шеп, номерди айтып коюңуз. 708. 0708. 79. 79. 79. 79 58. Кандайчы? Мына баасы 55 миң сомдон, эркек быйылкы кулундар. Мына сиздики канча? Полторашка. Полторашка. Атын болсо сурайсың атын. Аты эмне? Апачи. Апачи, башкача, өзгөчө, а? Конечно, баке. Өзгөчө аты. Мына Апачи байталдар. 75тен сурап атам. 75тен. Ошо түшүп берет тугандарынан. Көрүңүздөр. Түшүп берем, албетте түшүп берем. Номерди айтыңыз. 554. 0554. 102. 102. 922. 922. Мына байталдар 75 миңден. Апачи. Апачи. Булар 1,5 жаш, а, 2. А, полторашка. Мына чарба тайларды көрүңүздөр. Сурап жаткан баалары. Байке, канча деп атасыз мына тайды? Муну 70 деп атам. Меники эмес мен. А, болду. Апачини? Муну аланы. Аланы канча алдыңыздар? Ошол киши алды. 64кө деп аткан, а, жана соода кылып атты. 65 болду ба? 5 болду. 65ке жана апачысы сатылыптыр. Муну негизи бул деле ушу 70тин тегерегин сурап жаткан окшойт байкебиз. Мына. Биздеги пригородный жылкы базарындагы сурап жаткан баалар ушундайча болду. Мына кара тай канча экен? Канча ауыл? 65. 65 экен мына кара. 65. А, мынаны 65 деп сурап тур. Негизи мен 70 деп, 70тин тегереги деп айттым, негизи 65 сурап атат экен. Мына кара тайды 65 сурап атам дейт. Мунун бою 1.40. Мына кара тайдын бою 1.40, мунуку бир аз чоңураак экен. Так. Быйылкы кулундарды бул жакка машинага тизип коюштур. Азыр бир карап, бир тартып коеюнчу. Мына кулундарды канчадан деп атат? Сизденби? Канча баш бар? 9. 9 баш. Местный кулундар, бар жок эле? Бар жок эркекпи? Ургачылар 4 ургачы, 5 эркек. 50дөн сурап атат, түшүп бересиз да? Түшүп берем. Номериңиз барбы, киргизип коеюн? Айтыңыз. 0707. 0707. 15. 15. 00. 00. 25. 25. Мына. Быйылкы кулундар бойлору деле жакшы. Если жаккан болсо байкебизге чалып, ар бирин отдельно видео тартсаңыздар деп болчу дайым. Илим жылкылары. Только мал базар тартасыз. Байке. Көрүңүздөр, пока ушунун ичинде турат. Мында дагы бир көзгө илешимдүү тай кирип калыптыр. YouTube, илим жылкылары десеңиз, мал базар тартабыз. Шеп, канча дедиңиз тайга? 85, полторашка. Полторашка баасы 85. Бою канча? Боюн билбейм. 1.50 тегерегинде. 1.50 тегереги. Баасы 85. Эркек тай, а? Эркек тай. Номерди айтып коюңуз. 703 84 19 84. 0703 84 19 84. 19 84. Бою 1.50гө барып калат дейт. Полторашка. Эркек тай. Мына байкап көрүңүздөр. 65, чаар тайды 65 сурап атыптыр. Мына эркек тай, экөө тең эркек, а? Экөө тең эркек. Кайсынысы 65, кайсынысы? 65, 70. Мынау торусу 70, мынау 65. Мынау чаартайга негизи спрос жакшы болот да, чаартайлар негизи өзү күчтүү келет. Көрүңүздөр бааларын, 65, 70. Номериңиз барбы? Жанагындай эсиме жасап турган, айтыңыз. 755. 0755. 107 108. 107 108. Мына ушул номерге байланышсаңыздар. Мынау 1,5 жаштыктар да, а 1 жаштыктар экен. Мына 1 жаштык тайлар. Мына чартайды көрүңүздөр. Быйылкы кулундардын базарда эң алды болгон кулундун бири эркек. Мына базарда эң алдыңкы кулун экен, а? Жок, сиз кошулбай эле турасыз. Мына бунун баасын канча деп атасыз? 130 000 сом. Мына быйылкы кулундун эң алды экен. Номериңизди айтыңыз. 0777 13 30 00. Мына быйылкы кулундардын эң алдыңкы кулун болуп эсептелет экен. Мына эң чоң кулун ушул, көрүңүздөр. Азыр арт жагынан соорусун караңыздар, соорусу да бөлүнүп турат. Эң чоң, элдин баары кызыгып жаткан кулун ушул. 130. Ону дагы тору тайлар турат. Мына ошо кулунду кармаганын байкебизге карайт экен. Мына маңдайыбызда тайлар. Так, муну жакындатып туруп көрсөтүп коем, мындай кылып туруп. А мына беркисин айтыңыз, беркиси канча эле? 180, 110. Базар аяктап калганда моундай дагы бир жакшы ат кирип калыптыр. Артыңкы эки бутак өзү кара кер экен, негизи аябай эле чум кара эмес. Жашы канча эле мунун? 5 жаш. 5 жаш, эки асы. Боючу, бою канча? Бою 1,62. 1,60 плюс экен, 1,62 дейт негизи. Мына көкүрөк төштөрү, буттары, туяктары, мына соорусу дагы бөлүнүп турат экен. Мына негизи жамбаш корпустары дагы. Мына баасын болсо, баасын канча дедиңиз? Баасы 200 000 сом. Мына а так турушу, турпаты аябай жакшы көрүнөт экен. Анан калган маалыматты, улагы кандай экен, өзүңүздөр сурап чала бересиздер. Номерди айтпайсызбы? 0773 90 60 81. Байкебиз жана уже бул жакта колун кармап да соода кылып жатат. Эми чалып көрөсүздөр, сатылдыбы, сатылбадыбы, базардын аягында эми билинет. Мына турган аттын турганы. Базардын аяк жагында мындай жакшы төрт буту таза бээ кирип калыптыр. Бунун байкебиз мингич кой кайтарып минсе да болот деп жатат. Жашы канча экенин азыр баасын өзү айтат. Каны кандай эле, полукровныйбы? Полукровный. Буту колу таза жаныбар. Бул ошондо жашы канча болуп калат? Үчтү тууган болот. Үчтү тууган. Азыр бооз, кысыр? Бооз деп атат. Азыр бооз деп атат. А так мингич бээ, мына жоош бээ издегендер болсо, баасын канча дедиңиз? 150. Баасы 150 000 сом. Номериңиз, связь номериңизди айтып коюңуз. 705. 0705. 74 73 17. 74 73 17, а? Мына башы дагы бир өзгөчө экен, мына башында көрүңүздөр. Тукумдукка, уруктукка алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Жан башы дагы, корпустары.